Саламатсыздарбы! Жалпы жамаатка ушул жерде отурган бир эле сизге деп айта албайм. Ар бириңиздерге суроо да. Бул мектептин ичине кирип, жөн эле өзүңүздөрдүн кызыкчылыгыңыздар үчүн 7 сомдук тамак жеп көрдүңүздөрбү? Ушунчалык бала, бала деп атабыз, мамлекет деп атабыз, калп эле күймүш болуп, кулакка лапшаны илип атабыз. Чындыкты карайлык. Азыр бул жерде бирге отурган урматтуу депутаттарыбыз айтып аткандай, бирөөңүз кирип 7 сомдук тамакты жеп көрдүңүздөрбү? Мындай жөн эле айтып көрсөңүздөр: кирбедим, жок, кирбедим же кирдим. Кызык болуп атат. Продуктылар кымбаттай электе биз кирип карап, жакшынакай кымбаттай электе тендер өткөрүп, жакшынакай поставщиктер келчү. Анан продуктылар кымбаттай баштаары менен дароо Минфинге мындай да бардык, Саламаттык сактоо министрлиги менен биргеликте кат жаздык, айттык да. Бизге ар бир райондон, региондон Надира айым, телефон чала башташты. Кечиресиз, сөзүңүздү бөлүп атам. Мага, менин суроомо эле жооп бериңиз, башка эчтекесиге жок. Кирип жеп көрдүңүзбү деп атам. Кымбаттадыбы, арзандадыбы деп мен вопрос бербедим. Мага ошого эле жооп берсеңиздер. Баарыңыздарга эле таандык. Кааласаңыз, жаныңыздагы ага эжекелер жооп берсе болот. 7 сомдук тамак жеп көрдүңүздөрбү, кымбаттаганга чейинби, арзандаганга чейинби деп мен суроо бербедим. Так бир суроо бердим, ошого эле жооп бериңиз. Мындай да, келгиле, суроо бергендей мага мүмкүнчүлүк бериңизчи жооп бергенге дагы. Анткени мындай да, тамакты жеп көрдүңүздөрбү? Балаңызды же небереңизди жетелеп барып, мектепте жөн эле кызыгуу менен жеп көрдүңүздөрбү ушу 7 сом? Мен суроого жооп бергенге мага мүмкүнчүлүк бериңизчи, суранам. Мүмкүнчүлүк берип атсам, сиз около да около сүйлөп, Вокруг около эмес, вокруг около эмес. Кыска эле болду. Бир жолу бул 7 сом же 10 сом, биринчи, төртүнчү класстардын окуучуларына мындай үч жолу тамак жасабайт, бир жолу тамак жасайт мындай да. Анан бир 7 сомду өзүнчө албайт, ал деген общий мындай кухня болот. Ошондо мен айтып атам дагы бир жолу, азыр оор кыйналып атабыз, оор болуп атат. Мен башында эле айтпадымбы, 7 сомго оор кыйналып атабыз. Мектептер тамак аш сатып алуу, продукты сатып алуу абдан оорго жатып атат. Азыр көп учурда жанагы компот менен эле керектүү бир булочка, андай мындайга өткөнгө мажбур болуп атабыз. Биз чындыкты айтып эле жатпайбызбы ачык эле. Жок, макул, анда арзан убагында да жеп көрдүңүз беле анда? Арзан убактыда жегенбиз. Азыр да кирип кыйналып атабыз, ошону көрүп атабыз. Мына тендерге торт, мына мисалы, Ысык Ата району алты жолу тендерди переобъявлять этти. Ачык эле айтып атпайбызбы, кыйналып атабыз деп. Жок, сиз деген ачык эле айтып атканыңызды мен билип атам, но ошону жеп көрдүңүздөрбү, кымбаттаганга чейин жана арзандаганга чейинкисин эле сурадым мен. Тендер баарын билип атам, баары келип бюджетке такалып атат, анын баарын түшүнүп атам. Сиз чөнтөгүңүздөн алып берип кое турган болсоңуз, жардам бермексиз, аны да билип атам. Баары акчага такалып атат. Мен жөн эле суроо берип атам: арзандаганга чейин жедиңизби, кымбаттаганга чейин жеп көрдүңүзбү, айырмасыны деп айтып атам да. Ошол эле, башка эчтеке кереги жок. Арзандаганга чейин жеп көрдүм, абдан даамдуу, жакшынакай жасап атканбыз тамакты. Азыр кымбаттагандайын дагы кирип, мына эң кыйын жана поставщиктер келбегенге булочка менен компотко өттүк, айла жоктун оокатын. Ооба, Надира айым, жана сиз айтып кетпедиңизби, биз баарыбыз выездной жасайлык, баарыбыз биргеликте баралык деп. Мен ошоңузга кошулам, бирок бизде мындай да: мисалы, мен азыр айыл өкмөткө барайын десем, ошол жерде жыртылып турган нерсени бир тряпка менен жаап, кооздоп, айтып кетейин, башка бир жакшынакай бир сүрөттү коюп коюшат да. А если биз выезднойдо айтып бара турган болсок, албетте, бизге жакшынакай менюну алып келип, жакшынакай тамакты алып келип коюп коет, биз ошого алданып келе беребиз да. Ошондуктан сунуштап кетейин деп аткам, бул сунуш катары сизге. Айтпастан ошондой жерлерге барсак кандай деп ойлойбуз? Биз айтып барсак, албетте, мага деле конок айтып келсе, акчамдын баарын коротуп, сонун тамак алып келем да, өзүм чыныгы жеп аткан тамагымды билбейсиздер. Ошол сыңары ошентип барсак кандай деп ойлойсуз? Ошол бир сунуш катары айтып атам. Келгиле, айтпай эле баралы. Мындай айтуунун деле кажети жок. Биз мисалы эч качан айтпайбыз районго, биз мындай келип эле учурашып кирип калабыз. Ошондой эле кылалы. Рахмат. Урматтуу депутаттар, урматтуу Айгүл айым, азыр айтып кеттиңиздер, кымбаттаганга чейин и кымбаттагандан кийин депчи. Ооба, баардыгы эле кымбаттаганга чейин жеп көргөн. Азыр биз түшүндүрүп кеттим, могу Минфинге, Минобразование Минфинге кат берди дейт. Биз баштап атпайлыбы, жанагы спец интернаттардан баштап атабыз, эки эсе көтөрүлүп. Өзүңөргө маалым, жана президент барды, Садыр Кошевич урматтуу барып, ошол жерде көрүп келди. Азыркы могу выездной боюнча жарайт, мен эске алайын, без этого, без предупреждения барайлы, маршрутту өзгөртөбүз сиз айткан жака. А могул неме боюнча, кудай буюрса, могу катты эгер Минфин колдоп берсе, макулдук берсе, кымбаттагандан кийин да барып жеп көрөбүз.